Саламатсыздар балдар? Азаматтар, бүгін қайсы сабақ? Азаматтар, музыка сабағын сағыныңарбы? Қана емесе, бірімізге жағымды маңай тартылайлычы? Азаматтар, қана емесе балдар, үйге тапшырайым не олы? Азаматтар, қана емесе Сабина? Қармай болыңыз. Азыр тапшырманы көреміз. Балдар, өзіңер тапқандай бүгін сабағымыздың темасы Манас эпосы жана Сагынбай Орозбаков жөнүндө сөз кылабыз. Сабагыбыздын максаты Манас эпосу анын ар тараптуулугу жана Сагынбай Орозбаков жөнүндө түшүнөбүз. Силердин эмоциялык, баалуулук, музыкалык, эстетикалык аткаруучулук жөндөмүңөр өнүгөт. Эпостун идеясын, тематикасын жана аткаруу өзгөчөлүктөрүн улуу манасынын жөндөмү жөнүндө айта билесиңер. Эмоциялык, сезимдик байланышты сыпаттап берүүнү, музыкалык чыгарманы талдай билүүнү өздөштүрөсүңөр. Мекендин баалуулугун билип, сабакта, топто, иштөөдө бири-бирин угуп, сыйлай билесиңер. Ал эмесе балдар, бул сүрөттө кимди көрүп турабыз? Турчу. Манас. Дагы кандай түшүнүк? Манас ким болгон? Тур. Батыр, Азамат отур. Азаматтар. Манас төрөлгөндө эле салмагы 13-14 жашар баланын салмагындай болгон. Манастын айланасында 40 чоро топтолгон. Кеңешчиси Бакай болгон. Жубайы Каникей абдан акылдуу, чебер, жоокер аял болгон. Манас эпосунун көлөмү жагынан эң чоң эпикалык чыгарма. Башкача айтканда, Манас эпосу музыкалуу, обондуу, ыр маданиятынын туу чокусу болуп саналат. Кана эмесе Манас айткандар бар бул жерде? Кана чыга койчу кызым. Бир стол алайын. Чыга кой. Orada kişinin on balası var iken, on güne karatan, on boğanda canken, aslanmalı çağatay, yeğitisi çeğetay, bölücüsü köbütay, çördücüsü köbütay, algıcısı bağatay, cevdecisi sağatay, sevdecisi sağatay, tolucusu çoğutay, oruçlusu ordupay, okulunun açakın, uçunakın geçakın, rahmanı yaylaman, atasorun başbuğun, 60'lığa baylakan, Allah'tan olmuşum, acı olursa kaybını, abalarına dönmüşüm, Mustafa'nı yardımay, vuruşmanı basılpay, kaynakanı yardımay, kaynaşmanı basılpay, pişmişle olur bağlışım, kendin kişi sağlışım, dediğim başı yarışım, annemine kim olmay, dil adına bağlışım, dil bağı sağlışım, dilge getir sağlışım, atasorun sandolun, ana özellikle karamanla gelen Азамат, столун алайын. Эмесе балдар, азыркы Манас айтуу менен жеке ырдоонун кандай айырмасы бар экен? Кана, турчу. Азаматсың, дагы? Обон менен айтта. Дагы сен. Кандай кылды? Азаматсың. Көрдүңөр балдар? Бул Манас эпосу ырдоону, ымдоону жана обонду, жансоону, артистизмди да камтыйт. Манас эпосунун негизги темасы ата мекенди сырткы баскынчылардан коргоо, улуттук салт сана темасы.
Ал эми идеясы мекенди коргоо жана сүйүү. Анда эмесе балдар чарчадыңарбы? Мына бир аз кичине эс алып алалы, Анда эмесе силер менен барактар оркестрин ойнойбуз. Макулбу? Кана барактарды кармайбыз. Барактарды кармайбыз. Азаматтар. Азамат. Кана сен төлөгөн. Чагой балам. Азыр биз эмнени ойнодук? Барактар оркестрин ойнодук. Сен бул барактар оркестринде темпке түшпөй адашып кеттиң. Байкадыңарбы? Бул бала менен жекече иштешиң керек. Азаматсың, жакшы. Анда эмесе балдар, манасчы деген ким? Кана ким айтат? Кана айтчу? Манас эпосун айтуучуларды манасчылар дейбиз. Азаматтар. Манасчылар экиге бөлүнөт. Улуу манасчы жана кичүү манасчы. Кана эмесе, улуу манасчылар менен таанышып өтөлү. Залкар кыргыз манасчылар. Сагынбай Орозбаков. Шапак Рыскелдиев. Тоголок Молда. Көрдүңөрбү? Чойке Өмүров. Акырында ким экен? Жаңыбай Көжөгүл. Молда Басан Мусубакулов. Актан Тыныбек уулу. Ибраим Абдрахманов. Ахмат Рысменде уулу. Саякбай Каралаев. Мамбет Чокморлу. Көрдүңөрбү? Азаматтар. Жүсүп Мамай. Уккансыңар буну? Кандай? Куба Атабек уулу, Шабай Азиз уулу. Анда эмесе балдар, түшүндүңөрбү? Улуу манасчылар кимдер экен? Кана, бул жакта. Тура койчу. Азамат. Тура кой. Азамат. Азамат. Кана сен айтчы? Азаматтар. Анда эмесе азыркы учурдагы манасчыларды көрөлү.
Аны эмесе азыркы учурдагы манасчыларга Рыспай Исаков, Самат Көчөрбаев, Замирбек Баялиев, Дөлөт Сыдыков, Самат Көчөрбаев. Түшүндүңөрбү, балдар? Демократ акын Токтогул Сатылганов Сагынбай Орозбаков менен жолугуп, аны бир күн, бир түн анас айтырып, өмүрүндө мындай манасчы көрбөгөн. Эстен гана таандым го деп абдан жогору баа берген. Бирок улуу манасчынын элеси экранда, үнү магниттик лентада калбай, анын айткандары кагазда калды. Ал жөнүндө заманыбыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматов Сагынбай бул аланда бир жаралган уникалдуу талант деп баа берген. Анын өзгөчөлүгү эмнеде? Ал манасты улуу манасчылардан үйрөнүп, өзүнүн чыгармачылыгы менен жуурулуштуруп, чыгарманы ооз-эки бирге жеткиргендигинде. Балдар, мен азыр топ боюнча тапшырма берем. Бул баракта Манас эпосунун үзүндө ыр саптары жазылган. Силер калтырылып кеткен сөздөрдү таап, толуктап жаз бересиңер. Силерге 1 минута убакыт. Кана жакшы ойлонуп, толтуруп жазып бересиңер. Кана жакшы ойлоңуңар. Тыштан. Жакшы ойлоңуңар. Убакыт бүттү. Кана даярбызбы? Кана эмесе балдар, бүттүңөрбү? Эмибиз даярбыз? Кана чыгарыңыз. Кана айтып берчи. 40 баланы 40 үйдөн Манас бир күнү жыйнап алыптыр. Туурабы балдар? Азамат. 40 чоро жыйнаган экен, э? Азамат, кана отур. Кийинки. Кана келе кой. Катыра. Чоң жийди, мунун Манас атын ким билди? Туурабы экен балдар? Азаматта. Эмне үчүн чоң жийди деп койгон? Анткени калмактар Манасты өлтүрүп кетпеш үчүн атын Манас деп жашырып, чоң жийди деп коюшкан. Азамат, туурабы? Азамат. Балдар, жаңы теманы бушуктоо үчүн дагы бир тапшырма берилет. Эки топ бири-бирине өтүлгөн тема боюнча тесттик суроолорду түзөсүңөр. Силерге 2 минута берилет. Убакыт кетти. Жөнтүр демдерди болду. Кана эмесе балдар, бүттүңөрбү? Азамат. Кана алып кел. Экинчи топ. Азаматтар. Азыр ушу азыркы жоопторун силер толуктайсыңар, туура эмес экен. Буну силер толуктайсыңар. Кана текшергилечи, туура эмес экен. Тездеткиле.
Болды? Жұмалбечке. Кетті. Қана емес балдар. Бүттіңер ме? Қана, алып келді. Азамат. Бұл бірінші сұрасылерді оқып айтып береміз балдарға. Сағынбай Орозбаков қанша жашында манас айтқан. Сағынбай Орозбаков 14-15 жашында манас айтқан. Тура балдар? Азамат қана сен. Біздің тапқанындай сұрау келіптір. Манасты деген кім? Эпос. Жоғы эпостың мазмұнын ауызекі айтушы дегенді белгіледі. Тура балдар? Азаматта. Қана емес кейінгі сұра. Кел кешкіз. Бұл таптағы. Кел ағай қыз. Бұл қыздар уақыт өтіп кетті. Кел ағай. Қана? Сағынбай Орозбеков кем? Орозбаков. Сағынбай Орозбаков. Айт, башын. Қандай шығарма? Эпикалық. Сағынбай Орозбаков кем? Біздің жол манасты. Азаматқа турау? Емес. Қана сен айтшы қызым. Манас қандай шығарма? Эпикалық шығарма. Турау? Азамат саңар отырғыла. Қана емес балдар, Манас эпосының өзгөчөлүгү эмне екен? Айтшы. Азамат турау. Азамат. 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 Азамат сыңар балдар кыздар бүгүнкү сабакка аябай жакшы катыштыңар. Эми бири-бирибизге баа берели. Кандай дейсиңер? Кана биринчи столго ким баа берет? Кана турчу, бер болот. Мен Айшаға 5 деген баа бердим, алам келіп салға манасты. Екінші Ариелге 5 деген баа, алам келіп жақшылы берді. Нұрелге 4 деген баа, салға ақсанды. Азаматсы. Кана бир тура кой. А сен баа берчи бул жака. Азаматсыңар балдар бүгүнкү сабакка бардыңар. Өзгөчө баатыңар жакшы катыштыңар. Өзгөчө жакшы катышкан болотко Азамат Саминага кызым Азамат жакшы манас айтты. Нурия кызыма Азамат сап. Эле баатыңар жакшы катыштыңар. Азаматсыңар. Анда эмесе окушулар бүгүн үйгө тапшырма. Манас эпосу жана Сагынбай Орозбаков жөнүндө окуп келесиңер. Манас эпосунан үзүндү жаттап келесиңер. Бүгүнкү сабак силерге жактыбы? Мына жакса жылмайгы кана Азаматта. Кол чапалы.